Епа 6-чы Саманчиев Радмирди дагы айтып койбосок болбойт. Мына ушул Бөрлү командасында. Бүгүн 12 март Бишкек шаарынын четиндеги Азамат Уна базарынын жанындагы жаңы ат майданда Нооруз майрамына карата көк бөрү оюну жүрүп жаткан мелдеште бир оюнчу эсин жоготуп жыгылып каза болгону айтылды. Интернетте тараган видеолордон улам биз окуя болгон жерге келдик. Учурда оюн уланып жатат. Дагы эле жана биз келген учурда дагы бир оюнчу эсин жоготуп жыгылды. Bakayata menen birimdik. Kaldırgan erenlerden bir oyunu ak yüreğim benim girip ereceni buzmayı tak saktap ak oynayın hep ant berem. Amin. Чүй токмок. Алаңыз жакшыбы? Ооба. Жардам көрсөтүлдү. Скорыйдегилер жардам эме кылып берди, тазалап берди. Тазалап берди. Ойкуна барасызбы? Ооба, барабыз. Жок, олдор жакшы эле. Аттын тиши кирип кетти дейсизби? Жакшы, эч нааразычылык, эч эме жок, биз жакшы эле. Oyun neyim bul neyiz Kırgızstan Oda. oyunu da bunun oyunsuz var. Yok bul emeğe dep komunda neyiz bul emeğe şariatga alınıp kelgendeçi birden birisi oşol maalga buyurganda mаңдайга жазганда мисалы үчүн азыр кетип барат тайгаланып жыгылсаң эле тигин жүрөгү кармап Сактайт дейт. эми сактанган сактайт конечно эми бирок негизичи кырсык любой жерден тозолот өтпөй астында. Деп көңүл кош мамиле кылбаса өстүдө ооруканага барылса. Ооба. Быйыл кирди окшойт бул эрежечи. Мурункусунда керечи урчу ал оюнчу ойной берчи да. Азыр кимде ким катуу жаракат алып, ким катуу урса, ал оюндан ошол койгон бала чектетилет. Oyun talasına bir yıl tıyı salınat da je takır tarttırbayt anıç. Ошондой жакшы эрежелерди киргизген былтырдан баштап. Эми сакталып атат. Былтыр Сары Өзөндө Ушкада ойногонбуз биз. Ошо айынан деле көрдүк, айынан деле мындай ударлар болгон эмес. Мурун Ушкада катуу эле коюштар болчу да. Азыр эми балдар койгон эмес, аттарды мурун койгон калса, азыр жөнүнөн мындай жаап кийген ал базым жасап баштадым да. Негизи эрежелер сакталып атат, эми ал жерден оюн болуп аткан жерден өтүп кетип атышпайбы, эми коюп ошол ат салган жагынан кичине каралбай калды. Эми каралып атат, эми просто ал өтүп кетти уже, коюп кетти уже, аны эчтеке кыла албайсың да уже. Эч нерсе кылбайсыз, бирок кийинкиге карата Сабак болуш керек. Ошол команданы же ошол оюнчуну бир жылга эмеден оюндан четтетиш керек. Ал уже одоно ат салып адамдын өмүрүнө уже доо келтирди да уже. Аны уже оюндан четтетиш керек. Бир жылга же командасы мененби айтор ушундай бир чара көрүлүш керек да. жок. Эки команда тең тарап кетти. Эки команда тең оюндун аягына чыкпай уже тарап кетишти да. Биринчи таймда эле. Сиз ошол каза болуп калган оюнчуну тааныйсызбы? Ооба, угуп жүрчүмүн, эми баягы саламдаш. Жеке тааныйсызбы? Жок, сыртынан тааныйбыз. Команда капитаны болгон. Ооба. Биз келгенде эле 3 жаракат алды да. Бирөөсү сиздин оюнчуңуз экен, бирөөсү деген кулап тез жардам алып кетти, дагы бирөөсү каза болду да. Бирок ошентсе дагы оюн уланып атат. Бул негизи нормалдуу нерсеби? Эми бул Кыргыздын улуттук келаткан оюну да спорт, эми бул негизи биздики баягы футбол жагы эмес же мындай башка спорттордо деле көп басым жасабайт болгону бир кыргыздын көп жигиттери улак үстүндө ат жалында мындай улак ойноп келатышат. Анан эми буларга азыр билбейм, эми буякта федерация эле чечпесе. Биздин жеке оюбуз эми ар бир команда чыгып атканда баягы ичиндеги жаман ойдон алыс болуп чыгыш керек. Бирөөнү кулата урам же сындырам деп чыкпаш керек. Баягы оюн талаасынын, оюн эрежесин сыйлап чыгыш керек да оюн талаасына. Кокустук деп кокустукка түртө бергенде болбойт, сакташ керек эрежелерди. Кокустук болуп кетти деп эле ар бир нерсени ушинте берсек, анда бул оюндун аягы жок болот. Өзүбүздүн оюндун
эмесине залакасына тийгизе алабыз да. Ошондуктан бул оюнда атсалардын алдында ойлонуш керек. Мен бирөөнүн ден соолугун же бирөөнү бир майып кылып албаймбы, бирөөнүн ден соолугуна зыян келтирип албаймбы деп оюн талаасына чыгып баратканда ар бир оюнчу бири-бирин сыйлап чыгыш керек. Команда бири-бирине сый көрсөтүп чыгыш керек. Чем ГСКС'те болуп турат мындай, бирок мынчалык боло элек болчу. Ошо бүгүн 3 жолу болду. 3 жол болду. Негизи жаңы эрежелер киргизилген, дагы сакталып атабы? Эрежелер кирген, бирок бир аз оюнчулар кызуу кандуу калтырып атат окшойт. Ошол себептен болуп атат. Анан ушунда кырсык катталып, анан оюндун дагы эле уланып атканы кандай бул көрүнүш? Сиздин жеке оюңуз? Жеке оюн токтош керек болчу негизи. Ошол каза болгон оюнчунун урматына да токтош керек болчу. Негизи токтош керек болчу. Мүдүрүлүп очарланып кеткен учурда теке жерге түштү. Аутты көздөй чыкты. Осмотрга дайын болуңуздар. Мына эми биримдик командасы жекеме жекеге шоколад эмес, же бул сникерс экен, а? Бир башка аргымакты алып чыкты. Алгач шоколад аргымагы, мына гайтон аргымагы. Атым Эзанкул, фамилиям Нураков. Негизи кандай эрежелер сакталыш керек болчу, эмнелер сакталбады, жаңы кайсы эрежелер кошулду? Бу жерде эми эреже киргенде, бу жерде эрежеси бузуп болгондо мындай болуп атат да негизи. Бу жерде күнөө судьяда жок негизи. Күнөө игроктордун өзүндө. Жана игрок айтып атпайсыңбы тиги адамга забал депчи. Аны эми көкбөр өзү мындай кызыл кандуу кандай суйруткан ушундай кат оюнда негизи. Жосткой оюнда мындай айтканда. Аны эми жанагы правиланы бузган бала эми ал өзүнүн жазасын алат, чарасын алат. Эреже боюнча ал уже красный алды ал. Красный алып, ушул оюнга дайыр оюндан четтетилет. Судьянын укугу ушуга чейин гана биз чара көрө алабыз да. Андан аркасынан правление бар, ошак көрөт. Жаңы кайсы эрежелер жаңы кошулган болчу? Бу жерде эрежелер кошулган жок, мындай өзгөрүү болду эми, жанагы кат атсалгандарды удаление чыгармай, 2 метрден келип урчу эле. Азыр мындай жесткий урсаң болду, кетесиң удалениега. Эмнелерге тыюу салынган? Улакта эңип аткан жагына атсалганга тыюу салынган негизи. Чаап келип атсалганга тыюу салынган. Адамга ушундай каты келсең ушулардын баары эле каты тыюу салынган, баары эле удаление берет эле. 3 мүнөт алат, 2 мүнөт алат кылган нарушениесине байланыштуу да негизи. Судья эми алардын баарын иштеп атат, колдонуп атабыз, жакшы эле. Болгондо эми оюн ушундай болуп кетти жаңы башталганда. Мен ойлойм кырсык тиги балдар атайын кылган жок. Кырсык болуп кетти. Биз кадр сыртында дагы бир канча элдер менен опрос жүргүздүк. Ар ким ар кандай ойлорун айтты. Көпчүлүгү бир кырсык үчүн биз эзелтеден бери келе жаткан биздин көкбөр оюнубузду терс жагынан көрсөтпөөгө чакырды. Ал эми айрымдар болсо ошол ар бир оюнчу адегенде кылдаттык менен каршылашына дагы өзүнө дагы этияттык менен жоопкерчиликтүү мамиле жасашы керек болчу деди. Ал эми биз жетекчилик менен тагыраагы уюштуруучулар менен алардан комментарий алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Алдыда жалпы СМИ өкүлдөрүнө федерация өзү комментарий берет.